Ассалому алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Жалал Абад областынан мына ушундай эки породадагы, бири афган, бири таза гисар, эки козу кочкор сатыкка чыкты. Булар эле козу тиш боюнча. Мына ушул кара кочкор таза гисар козу, бунун бою 90 сантиметрге жакын дейт, 87, 88 болушу мүмкүн балким, бирок 88ден, 87ден өйдө деп атат. Баасы 65 000 сомдон кеми бар. Ал эми сарысы, бул таза афган козу кочкор, бунун баасы 55 000 сомдон. Эгерде толук өлчөмдөрү, параметрлери сиздерге даана керек болгон болсо, ээсине чалып байланышасыздар, баасын келишесиздер дагы. Күздүн камын азыртан ойлоп, мына ушул козу кочкорлорду өзүңүздөрдүн короңуздарга алып койсоңуздар, күздө буюрса сиздерге жакшы, керекке жараган кочкорлордон болуп берет. Жеткирип берүү сиздерге көздөп кеткен машинеге уюштурулат. Ал эми бул кочкордун ээлери болсо сиздердин телефон чалууңуздарды күтүүдө.